Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге сатыла турган өтө сонун козуларды көрсөтүп беребиз. Баарыңыздардын көзүңүздөр могу эки жаш козуга түштү окшойт. Кыскасы, эки козулуу кой, анан бир бооз кой, ортодогу таңка кой бооз. Ошо широкий линия дедиңиздер, э? Анан эки козу, эки козунун бирөөсү ушастик, бирөөсү шедевр линия. Бери кайтарсаңыз, дагы бир айландырып коюңуз. Так, башында коңкоюп турган козу мынау козу, мына мынау энеси кара кой, а могу кой өзүнүн козусун ээрчитип турат. Бул линия ушастик мынау козу, бирок костяк өтө чоң. А могу болсо кара койдун козусу, мына энеси менен турат. Бул шедеврдин линиясы экен. Мына шедеврди жакшы билет, айрыкча биздин мына Баткен жамааттагылар ушундай типаж таштайт, анан сулуу болот да. Ургаачылары кымбат болот, экөө тең ургаачы, сулуулар кымбат болот, билесиздер, э. 250 000ден 500 000ге коюлуп атат мына жаш ургаачы козулар энелери менен. А в основном бааны ушу козулар чечет, туурабы? Козулар, а так энелерин ол в подарок кошулуп соодалашса да болот да. Эми кыскасы, баягы кымбат менен ойногондор түшүндүңүздөр. Анан могу кой эмне кочкордон качкан? Могу таңка кой сураштырып бересиз, бирөөдөн качырып келгенсизби же сатып алгансыз да муну, туурабы? Канат аканын кочкорунан качкан экен. Аны такта бересиз, сурагандарга айтасыз да. Бою 90, картасы менен. Бою 90, плем картасы менен тууйн дептир. Таңка кой же эгиз тууйт, же слишком чоң тууйт, экөөнүн бири. Кой канча жаш ушул кой? Алты тишке өтүп. Алты тишке өтүп атат, э. Анан наркы кой дагы алты тиш дедиңиз, э, кызыл кичинекей. Анан могу кара кой төгөрөк, э, жашы чоң, мурдуларынын учагы карап атат. Ну, козусу үчүн алсаңыздар болот. Мына сары козу тууган шедевр линияда, мына көрдүңүздөрбү. Анан могу козу ушастик линия. 250 000ден 500 000 сом. Кайтара бериң, шеф, дагы бир бери айдап коеюн. Таңка койду канчага коебуз баасыны? 3500 доллар, 3500 доллар. Мына ургаачы козуларды көрдүңүздөр. Мына мени кара. Герместен качып. Гермес линиядан качыппы, э? Таңка кой гермес линиядан качыптыр байкелер. Кана, булардын турган жери Нижний Чүй, аэропорт Манастан ылдый келесиздер, Чүй облусу, Сокулук району болуп калабы. Нижний Чүйдү билесиздер, шлагбаумдан ылдый карап, аэропорттон ылдый келе берет, граница эң ылдыйга келесиздер. Нижний Чүйдө булар турат. Келип ушул жерден соодалашып көрө бересиздер, байкелер. Кана, жаккан болсо көрүңүздөр. Козулар канча айлыктар? 1 ай 10 күн, 1 ай 4 күн болду. Кайсынысы чоң жаш? Мына чоң. Бул, а? Ооба. 1 ай 10 күн, бул? 1 ай 4 күн. 1 ай 4 күн. Бул костягы чоңураак экен. Красота боюнча бул басып коет экен. Аркынын массасын көрдүңүздөр, э. Кыскасы, байкелер, ушул койлор да. Эми кандай болсо дагы өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр. Баалары коюлду. Гермес линиядан качкан кой экен, таңка кой. Жаштарын уктуңуздар, э. Кара кой жашы чоң кой, берки экөө алты тишке өткөн, берки эми өтөт. Мына экөө почти ушул экинчи козулар окшойт да. Могу койдун бою бир 80 менен 85тин ортосу окшойт, а мына кой, э. 84 ошондой. Көрдүңүздөр да, байкелер.